Чыңгызды көтөргөн деле биз өзүбүзбүз. Чыңгыз өзү Советтер Союзунда 50 жашында герой болгон ушу биринчи. Ага чейин эч кимге берген эмес. Муну мен Леонид Ильич Брежневке барба дегенде, ЦК КПССта экинчи киши Суслов болчу. Ал киши 50 жашта болгондо деятельдерге геройду каршы экен да. Анан мен ал кишиге барбай, Брежневке барып, республиканын ишин айтып берип, кандай болуп атабыз, эмне болуп атабыз, эмне жеңиш жетишкенибиз бар, кандай кемчиликтер бар, дагы эмне иштеп атабыз деп, анан аягында ошо Чыңгыз жөнүндө сүйлөшүп, ал киши көп сурады, көп айтып бердим. Анан ошондо ошол киши анан секретариатка поручить этти да, рассмотреть деп. Так, ошондо Чыңгыз 50 жашка чыкканда герой болду.